Эгер азыр жүрөгүң оор болуп турса, бул сөздөрдү аягына чейин оку. Кээде жашоодо баары оор болуп кеткендей сезилет. Кээде канча аракет кылсаң да, жолдор жабык көрүнөт. Кээде эч ким сени түшүнбөгөндөй болот. Бирок унутпа, сени жараткан Аллах сени эч качан унутпайт. Сенин ар бир көз жашыңды билет. Сен айтпай жүргөн кайгыларыңды билет. Сен түн ичинде кылган дубаларыңды угат. Балким, бүгүн жооп ала элексиң, балким, тилегиң дароо орундалган жок. Бирок Аллах кечиктирсе, сөзсүз бир хикмат менен кечиктирет. Анткени Аллах сен үчүн эң жакшысын билет. Ошондуктан жүрөгүңдү үмүт менен толтур. Намазыңды сакта, дубаңды таштаба, Аллахты көп эстегин. Анткени жүрөктөр Аллахты эстөө менен гана тынчтык. Аллахым, жүрөгүбүздү ыйман менен нурландыр. Күнөөлөрүбүздү кечир. Ата энебизге, жакындарыбызга, балдарыбызга береке бер. Бизди туура жолдон айырба, дубаларыбызды кабыл кыл. Амин.